илимий тажрыйбалык жыйын чыгыш таануучу, тарыхчы, журналист, публицист, тарых илимдеринин доктору, профессор Тынчтыкбек Чоротегиндин 60 жылдык мааракесине арналды. Иш-чарага Казакстан, Кытай, Орусия, Өзбекстан, Түркиядан келген илимпоздор жана публицисттер катышты. Жыйындын расмий ачылышында өлкө президентинин кеңешчиси, эл жазуучусу Султан Раев буларды белгиледи. Тынчтыкбек Чоротегин бир гана тарыхчы эмес, ал көп тармактуу, көп багытта иштеген, ошондой эле публицистикада иштеген, ошондой эле саясатка аралашып, ошондой эле өзүнүн граждандык позициясын көрсөткөн тарыхчы, илимий адам, бирок эң башкысы ошол тарых илиминин көрүнүктүү изилдөөчүсү катары, тарых илиминин жаңы муунун өкүлү катары бир топ жаңылыктарды киргиздик десек болот. Биринчи кезекте ушу биздин ушу 90-жылдын жылда эгемендик алгандан кийинки биздин тарыхый көз караштарыбызды, тарыхый эс тутумдарды, тарыхый дүйнө таанымды өзгөртүүгө өзгөчө чоң салым кошкон биздин тарыхчыларыбыздын бири болуп эсептелет. Илимий шеренинин коногу Хакас мамлекеттик университетинин профессору Виктор Бутанаев тарыхчы Тынчтыкбек Чоротегиндин мааракеси менен кыргыз таануу маселеси боюнча илимий тажрыйбалык жыйындын байланышы тууралуу мындайча кеп салды. Мен 60-жылдары Ташкентте окуп жүргөндө өздөрүнүн тарыхы, тили боюнча өзбектердин, кыргыздардын илимий дараметине көз салып, бул багытта Кыргызстандын илими өтө эле алыс экенин байкагам. Мисалы, кыргыздардын жаралуу тарыхын жазган окумуштуу башка улуттун өкүлү эле. Кыргыз орус сөздүгүн да башка улуттун өкүлү түзгөн. Менимче, сиздерде качан гана Тынчтыкбектин мууну пайда болгондо бул кемчилик жоюла баштагансыды. Биринчиден, Тынчтыкбек өзү демилгечи, уюштургуч. Мисалы, ал учурда көптөгөн илимий терминдерди кыргызча которуп келет. Баса, бир кезде Хакасияда кыргыздарды жакшы көрбөгөндөр, сиздер тууралуу кыргыздардын тарыхы жок дегендер болгон. Ошондо биз Тынчтык өлкөбүз тарыхта кыргыз каганаты болгону, ал Энесай менен Тияншанды бириктирип турганы, биздин түбүбүз бир экени тууралуу маселе көтөрдүк. Бул боюнча Тынчтыкбек Чоротегин көптөгөн илимий жыйындарды өткөрдү. О том, что был кыргызский каганат. Тынчтыкбек Чоротегин 1974-76 жылдары Кыргызстандын Нарын шаарындагы Токтогул атындагы орто мектепти күмүш медаль менен аяктаган. Ошол эле жылы Бишкектеги Кыргыз улуттук университетинин тарых факультетине тапшырган. Жаш тарыхчы эмгек жолун жогорку окуу жайдын мугалими катары баштап, кийин илимпоз тарыхчы, журналист, публицист катары таанылган. Тынчтыкбек баурубуз биздин осу Махмут Кашкаридин эмгегин насихатталды. Жүсүп Баласагын эмгегин насихатталды, көп эмгек этип жүр. Казакстан тарыхчылар коомунун төрагасы, Казакстан улуттук илимдер академиясынын академиги Мамбет Койгелдиев Тынчтыкбек Чоротегиндин көп кырдуу ишмердүүлүгү замандын талабы болгон дейт. Чоротеги бул жаңашыл тарыхчы. Тарыхчылардын жаңы генерациясынын өкүлү. Бул элдердин тарыхында азыркы убакта өзгөрүштөр жүрүп жатат. Методологиялык, теориялык өзгөрүштөр жүрүп жатат. Тарыхты кайта корутуу процесси жүрүп жатат. Ошол кезде мына жаңашыл тарыхчылар керек. Жаңа мынау көз карас менен карайтын, жаңа адис курал аркылуу карайтын отан тарыхына, эл тарыхына. Бул бир. Ал энди экинчиден мына тарыхтагы жаңылыктарды калкка, элге жеткизүү керек. Билдиңиз ба? Вот. Ягъни тарыхчы мына биздин убактыбызда бул зерттеүчү галым гана эмес, ал публицист болуу керек. Тарыхчынын мааракесине арналган кыргыз таануу маселелери байыркы доордон азыркы мезгилге чейин илимий жыйынынын негизги бөлүгүндө жергиликтүү жана чет өлкөдөн келген илимпоздордун Орто Азия элдерине кыргыздарга байланышкан илимий баяндамалары окулуп талкууланды. Осы ракайымдын шайкашкандай ою бар деген маселелери бул казак, кыргыз улутларынын лакай ургунунан окшаштыгын бирге жашап келгенин билдирет. Жыйын соңунда 5 бөлүктөн турган резолюция кабыл алынды. Анда кыргыз таануу жана чыгыш таануу жаатында биргелешип иштөө, жаш адистерди даярдоодо колго алыш кылуу, мыйзамсыз түрдө Баткен облусуна жеткирилип көмүлүп салынган аялдын мумиясын Кыргызстандын азыркы музейлеринин бирине кайра кайтаруу тууралуу кыргызстандык илимпоздордун демилгелерин колдоого алуу сыяктуу маселелер бар.